тарап ким болот ошондо? Диктовать эткен жок, эч ким диктовать. Жок, экинчи тарап ким болуп калат ошондо? Экинчи тарап ким болуп калат ошондо? Эмне болуп атканын билиш керекпи? Жок, көрүп атпайсың, 5 күндөн бери эмне болот? Көрүп аткан нерсе ал башка нерсе. Дагы башкалар да бар. Бир тарап биз эл экенбиз. Кыскасы булар неме? Эртең кабыл алышат ошол толчогу. Фашистский домашний у вас. Биринчи тарап. Мен эл өкүлүмүн. Мен бүт баарын угушум керек. Мен сиз деле эмес. Жок, мен силерди угаттам утпайм. Мен силерге айткан жокмун, мен силерге уккан жокмун да. Позицию свою скажите, простой вопрос. Элдер силерден эле турбайт. Башка да элдер бар. Жок, башка да элдер бар. Хайдыгер эмес эл келди, хайдыгер эмес эл келди. 1000 адамдын 1000 мнениясы бар. Ооба, бирок эки тарап эмес да. Эки тарап эмес. Формулировка неправильная. Не, я такой же народ, как и вы. Вот что вы Нет, хотите? тем более тогда. Я потому просто что что вы хотите. Я вам еще раз говорю, я выслушаю все. Потом, менин мнением, менин элиме таасирин тийгизбеш керек. Турабы? Турабы? Жок, ошону айтып атам. Сиз элдин көзүнө катар туруп атасызбы же менин мнениямды туруп атасызбы? Жок, сиз элдин мнениясын туруп жеке оюңузду айтып коюңуз. Мен элдин Мен эске айтып атам, тыйын болгон жок. Жок, секретный болгон жок, тыйын болгон жок. Анда Кыргызстанда как жаран катары Мен дагы бир жолу айтып атам. Казакстан элге каршы ой пикириңизди эртең билдиресизби же бүгүн? Билдирем, мен азыр деле айтпадым. Мен чыгам дедим, чыктым. То есть биякта, туугандар, биякта мындай врагтар жок. Биз баарыбыз бир калкпыз, бир элбиз. Сиз эмоция калтырбаңыз да, сиз жок, уксаңыз, биз баарыбыз бир элбиз. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам. Мен элиме каршы нерсенин чечимин алып албайм. Болду. Анда азаматсыз. Ошол эле. Анан азыр сен мненияңды ойлоп туруп атпайсың. Мен сизге түшүндүрүп атпаймынбы? Азыр менин мнениям бар. Мен аны айтам. Ачык айтчы. Мен ошол элдин оюн толугу менен угушум керек да. Хорошо? Ну, вообще национальный опрос делайте тогда. Без этого никак. Потому что... Если надо будет, будем Да, делать. делайте, пожалуйста. Да. Ваша провластная партия, делайте, пожалуйста. Урматтуу туугандар, казакстандыктар азыр аябай кыйын учурду өткөрүп турган учур башынан. Казакстандыктар 10 миң деген казакстандыктар карапайым эл бизге окшогон эле. Алар 30 жылдан бери аларды эзип келген диктаторго каршы, диктатордук башкарууга каршы, кыйынчылыктарга каршы көтөрүлүп чыгышты. Алар өзүнүн демократиялык укугун талашып чыгышты. Мына ошондой карапайым адамдарды террорист атап, алардын диктатор бийлигин кое бергиси келбей, алар чет өлкөнүн аскерлери менен элин аттырганын жатат. Себеби дегенде биз видеолордон көрүп атабыз. Казактын аскерлери, казактын спецназдары, казактын милиционерлери, полициялары элге кошулуп кетти. Биз элге ок атпайбыз деп каршы чыгып атышат. Мына ошон үчүн өзүнүн бийлигин, урап бараткан бийлигин сактап калуунун аргасын көргөн диктатор Казакстандын башчылары ОДКБнын аскерлеринин күчү менен өз бийлигин сактап калгысы келип атат. Эгерде ОДКБ аскерлери кире турган болсо, алар жөн гана расмий шылтоодо айтылгандай стратегиялык объектилерди гана кайтарбайт. Алар ал жердеги карапайым адамдарга ок атпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Себеби дегенде тынчтык орнотуучу күчтөрбүз деп буга чейин кирип, бирок карапайым элдин канын төккөн окуялар тарыхта бар. Ошон үчүн буга жол бербеш керек. Кыргызстан эң бур дегенде өз аскерлерин киргизбей алып калышы керек. Буга мүмкүнчүлүк бар. Себеби дегенде ОДКБнын уставында бөлөк өлкөнүн ички ишине башка өлкөнүн ОДКБга мүчө өлкөнүн аскери кийлик иши албайт деген ченем бар. Демек биз алардын ички ишине эч кандай кийлик иш албайбыз. Алар ички ишин өз ара чечиши керек. Зарыл болсо биз казак боордошторго гуманитардык жардам беришибиз керек. Зарыл болсо алар биз жака баш калка сурап келе турган болсо убактылуу баш паана беришибиз керек. Андан тышкары ал жакта биздин 1000 деген, балким 10 миң деген мигранттарыбыз бар. Мародерлордон жабыркаган болушу мүмкүн алар. Балким кечеги кагылышууларда жабыркаган болушу мүмкүн алар. Эгерде ошондой боло турган болсо, биз биринчиден өз жарандарыбызга жардам беришибиз керек. Биз мигранттарыбызга жардам беришибиз керек. Биз алар кандай күндө калганын билбей турабыз. Себеби дегенде Казакстанда интернет өчүк, биз менен байланышка чыга албай турушат. Азыр сабыр кылып, биз маселенин тыш жагын менен кантип чечебиз ошону караштырышыбыз керек.
Biz en iride karapayım adamlarga, karapayım Kazakstandыктарга, karapayım ал жактагы Кыргызстандык мигранттарга жардам беришибиз керек. Бул аскер кире турган болсо, казактар дагы жөн жатпайт, эл арасына курал тарап кетти, өзүңөр көрүп атасыңар. Ортодо кагылышуу күчөйө бере турган болсо, ал өлкө тынч болбойт. Ал өлкө тынч болбосо, биздин өзүбүздүн экономикалык абалыбыз кыйындайт. Себеби дегенде биздин товарлар чет өлкөгө Казакстан аркылуу кетет. Бизге көп товар Казакстан аркылуу келет. Жол жабык турса бизге кыйын болот. Ошондуктан сабыр кылып, маселенин тынч өңүттө чечилишине кол кабыш кылышыбыз керек. Казакстанга чет өлкөлөрдүн ОДКБнын аскери киргишине каршыбыз. Каршыбыз. Биздин карапайым жоокерлер, карапайым казак боордошторго курал сунушуна каршыбыз. Биздин карапайым жоокерлерди бир туугандарга кас кылбайлы. Билесиңер, казактар биздин 100 жыл мурда жардам бергенибизди унутпайт. Казак кайың саап калганда кыргыздар жардам берип, аларды ачарчылыктан сактап калган болчу. Бул 100 жыл мурдагы окуя. Эми 100 жылдан кийин биздин аскерлер аларга курал суна турган болсо, бул дагы кылымга кетпес кек болот. Бизди кылымга уят кылган маселе болот. Ошон үчүн биз курал эмес, биз жардам суналы. Биз гуманитардык жардам берели. Рахмат. Рахмат, Алик мырза. Азыр мына эң жакшы бир лозунг турат могул жерде. Ошону кайталап кетпесек болбойт. Кыргыз, казак бир тууган дейт. ОДКБ ким тууган дейт? Кыргыз, казак бир тууган. ОДКБ ким тууган? Кыргыз, казак бир тууган. ОДКБ ким тууган? Кыргыз туугандар, мына сүйлөйсүңүз бизге акырынан чет менен. Ушуга келебизер, бу жерде Реформа партиясынын лидери Клара Соронкулова эжекебиз турат. Кезекти Клара эже көрүн. Салгылар кыргыздарды. Азыр эле маалымат естим. Орусиянын жана миссияга катышат аскерлери Казакстанга келип түштү деп. Көрдүңөр, чечим кабыл алына элек. Мисалы, ошол неменин келишимдин катышуучусу болгон Кыргызстандын жогорку кеңеши эли макул бере элек. Бирок булар катышып атат. Аскерлерин жөнөттү. Анан ушундай бир чоң геосаясаттык оюнда биз кичинекей өлкө, өзүбүз араң жан болуп турган өлкө оюнчук болуп берип атабыз. Өзүңөр байкап көргүлө, эртеден бери президент эмне иш кылып атат? Эмне үчүн элге кайрылган жок? Эмне үчүн өзүнүн пикирин айткан жок? Кырдаал боюнча. Жок неме жүрбөйбү? Шопинг кылып жүрбөйбү? Шопинг кылып жүрөт, көчөдө тигиси неме. Бул жерде жогорку кеңеш чогулуп атат. Тиякта министрлер кабинети жыйын өткөрүп атат. Өлкөнүн президенти, өлкөнүн башчысы кайдыгерлигин демонстрация кылып, ушундай оор кырдаалда кошуналар, бул кошуна өлкө кырдаал ал жерде кооптолгондон кийин бизде да кооптоо. Президент бунда шопинг кылып жүрөт. Бул эмне деген мамиле. Анан эми азыр бизге айтып атат. Биздин азыр Байсалов айтып кетти, көрдүңөр. Биздин аскерлер ок атпайт, биздин аскерлер тынчтыкты камсыз кылуу үчүн катышып атат деп. Андай болбойт. Мен силерге укуктук жагын айтып коеюн. Миротворческая миссия ОДКБ деп турат документтерде. Бирок кайсыл учурда эгерде Казакстанды мисалы башка өлкө басып алса, анан ОДКБдан жардам сураса, анан катышса, анан ошол өлкө менен, бая согушуп аткан өлкө менен перемирие болсо, ошондо ошол перемирияны камсыз кылып бергиле, миротворческий күчтөр кирсин деп киргизсек болот деп өздөрү жазып турат документинде. Ал жерде жаланган аскерлер эмес, жарандык коомдун өкүлдөрү, жалаң эле аскерлер эмес, башка күчтөр кирсе болот, аскерден башка дагы деп атат да. Ошондой кырдаал барбы? Казакстан эмне башка бир өлкө менен согушуп атабы? Казакстанга башка бир өлкө кол салдыбы? Жок. Андай болгон жок да. Андай аскердик агрессия болгон жок. Анан болгондо дагы өздөрүнүн жана келишим боюнча сөзсүз түрдө ООНго маалымат берет. Биз ушундай чечим кабыл алдык деп.
ООН'дун коопсуздук кеңешинин оценкасын күтөт. Алар сөзсүз айтыш керек. Туура агрессия болуп атат. Казакстанга башка өлкө кол салды. Казакстандын алы келбей атат. Жардам бергениңер туура деген бааны күтүш керек. ООН эчтеке делек. Бул жакта макулдук бере элек башка өлкөлөр. А бирок чоң өлкөлөрдүн аскерлери азыр кирип барды. Демек бул жерде башка оюн, бул жерде башка максат. Башка максаты башка. ОДКБга катышкан ири өлкөлөрдүн максаты башка. Бизге анын кереги жок. Бизге эмне кереги бар? Алардын максаты, өздөрүнүн максаты бар. Алар оюн кылып атат. Алар мүмкүн Казакстандын территориясын тартып алганды максат кылып аткандыр. Ошону көздөп аткандыр. Биз тескерисинче казак элин азыр коргошубуз керек, кол сунушубуз керек. Аскерди киргизбей. Эртең ошол жерден провокация болуп, кыргыздан казакка карата ок атылып кетсе. Анан кийин өзүнүн элин террорист деп. Террорист болсо эмне үчүн анда аскер өтүп атат? Эмне үчүн милициясы өтүп атат элдин тарабына? Демек мына азыркы немеде биздин өлкөнүн башында да террористтер туруптур да. Эгерде Токаевдин логикасы боло турган болсо, туурабы? Ошо элдин көтөрүлүшү менен келишти го бийликке. Демек бул жерде да террористтер келишиптир да. Логика ошондой болуп атпайбы? Ошон үчүн биз катуу туралы өзүбүздүн позициябызга. Албетте мына шайлаган депутаттарыбыз азыр ушулар чечим ушулардын колунда. Кандай чечим кабыл алышат? Байкап карап турабыз. Бирок өзүбүздүн позициябызда катуу туралы оюнчук болбойлу, кичинекей өлкө болсок дагы, чабал болсок дагы, бирөөлөрдүн колуна оюнчук болбойлу. Ошол агрессор эртең агрессор болуп аткан ошо ОДКБга кирген ири мамлекеттер. Ошол агрессор эртең мына келет Казакстанды басып алып да бизге келет, же өзүбүз чалдырап барабыз. Ошого алып келип атышат, ошого баратат саясат, геосаясат. Ошон үчүн урматтуу ушул жерде чогулуп аткандар, мени угуп аткандар, көрүп аткандар, ойлонгула. Ойлонгула. Эгемендүүлүк деген эң кымбат. Элдин эгемендүүлүгү, мамлекеттин эгемендүүлүгү, андан кымбат эч нерсе жок. Эркиндик, эгемендүүлүк деген эркиндик. Биз кул болбойбуз эч кимге. Эркин элдерди, эркин мамлекеттерди колдойбуз. Рахмат. Рахмат Барежи. Мен азыр түзөтүлдү көрүп аткан бардык эл өкүлдөрүнө кайрылып кетет элем да. Силер бүгүн чыныгы эл өкүлсүңөрбү, же ээрчиме өкүлсүңөрбү тастыктайсыңар аны. Силерди биз баарыбыз күтүп атабыз. Бул жерде бардыгыңар кайсыл жак менен кирип атасыңар, эмне кылып атасыңар белгисиз болуп атат. Бүт бардыгы жабык өтүп атат. Ошон үчүн бардыгыңар чакырып кетет элем. Мисалы чын эле элдик өкүл, элдин өкүлү болобуз десеңер, ачык өткөргүлө. Эмнеден коркосуңар? Азыр биринчи сөздү Улукбек мырзага берейин. Ала Тоо саясий партиясы Ак Калпак кечип коңсуз, саясий партиясынын лидери. Урматтуу туугандар. Бүгүн Кыргызстан менен Казакстанды бөлүп карабаш керек. Казакстандын тагдыры эртеңки күнү бизге келип туш болушу мүмкүн. Бүгүн Россия империясы Казакстанга өз аскерлерин аны менен биргеле жанындагы Кыргызстан, Тажикстан, Армения деги ушул организацияга кирген аскерлерди мажбурлап алып келген турат. Бирок кыргыздар туура түшүнүш керек. Казактарга кыргыздар курал менен барбаш керек. Казактарга кыргыздар жакшылык менен барыш керек. Жардам менен барыш керек. Бир тууган эл чоң империялардын саясатына, чоң империялардын амбициясына биз курал болуп бербешибиз керек. Келген жогорку кеңеш чу дегенде эле кылмыштуу ОДКБнын алган жанагы чечимине ээрчибеш керек. Эгерде жогорку кеңеш президент биздин аскерлерди Казакстанга алып кирсе, кырдаал башка жака өзгөрүшү мүмкүн. Муну айтып аткан себебим биз балдарыбызга кийинки муунга кара тамга калтырабыз. Неге дегенде
Ал жерде түрдүү окуялар болот. Бизди алдап жатышат. Эч кандай биздин аскерлер кирип согушпайт деп. Курал көтөрүп, автомат көтөрүп кирген аскер кантип согушпайт? Сөзсүз согушат. Сөзсүз түрдө кокусунан бир казак жараны каза болушу мүмкүн. Кыргыз солдаттын оғынан. Же болбосо казак тараптан кыргыз тарап жаракат алып каза болушу мүмкүн. Биздин мамилебиз бузулат. Биз коңшу өлкөлөрбүз. Орус империясынын бүгүнкү кылып аткан эбегейсиз жаман жумушуна биз алданбашыбыз керек. Биз эгемендүү өлкөбүз. Кыргыз мамлекети эгемендүү өлкө. Казакстан да эгемендүү өлкө. Бул организация Путиндин жеке кызыкчылыгы үчүн түзүлгөн организация. Бул ОДКБ деген эч качан бир мамлекеттин кызыкчылыгына иштебейт. Бул дүйнөлүк агрессор Путиндин кызыкчылыгына иштейт. Кече күнү Тажикстанда Кыргызстандын шегарасына тажиктер кирип келип, элди атканда Шойгу отурган ошол жерде. Шойгу деген Россия Федерациянын аскер башчысы, министр оборонасы. Ошол жерде отуруп, кол чаап отурду. Рахман кирип Кыргыздын балдарын, кыздарын кырып атканда, ушул организация кайда эле? Тура. Жок дегенде кирип, жок дегенде, койгула деп койгонго жарабаган ушул организацияга ишенсе болобу? Жок, болбойт. Бул жерде чоң геосаясат болуп атат, урматтуу туугандар. Монтип биздин милициялар бул жерде туруп, элден ак үйдү корбой эле койсун. Бул жерде өзүнүн адам катары сезген, билимдүү адамдар келип отурат. Эч качан басып албайт, кирбейт, мыйзамды бузбайт. Тетиге бүгүнкү күнү аскерлерди чогултуп алып, казак өлкөсүнө алып бараткан империя бардыгыбыздын түбүбүзгө жеткен, дагы жетет, ушинте берсек. Өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздү сакташыбыз керек. Жибербешибиз керек. Жогорку кеңеш коркуп атса, келбей эле койсун. Депутаттар кандай? Сүйлөгүлөчү айтып Эми булар жетелеме депутаттар. Эч качан сүйлөбөйт. Россия боюнча бир сөз айтпайт. Айтып койгула. Эч нерсе жетпейт булар. Скажите сейчас позицию вашу. Куда убегаете? Скажите нормально, народ ответьте. Bir ay murun elin arkasından çıkıp yürgünler emelden kaçıp düşüyor. Народный